Гүлжигит Сатыбеков Кыргызстандын аймагында кыдырып, концерт берет. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлжигит Сатыбеков февраль айында Кыргызстандын аймактарын кыдырып, концерт берет. Бул тууралуу ырчы өзү маалымдады. Салтка айлангандай, жыл сайын февраль айында концерт беребиз: Бишкек, Ош, Жалал Абад, Баткен, Талас, Каракол, Нарын шаарларында. 5, 6, 7-февраль күндөрү Бишкек шаарын баштаганы турабыз. Каалоочулар үчүн эшигибиз ачык, сиздерди күтөбүз, деп билдирди Сатыбеков. Шоу концерт 5, 6, 7-февраль күндөрү Бишкек шаарындагы Токтогул Сатылганов атындагы филармонияда старт алат. Белгилей кетсек, ырчы Гүлжигит Сатыбеков 1980-жылы 9-январда Ош шаарында төрөлгөн. Кыргызстандык ырчы, обончу, аткаруучу. «Мен сенден кетейинчи» чыгармасы 2013-жылы жылдын супер ыры намына аталган. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Эстрада ырчысы Анжелика бетине кандай маска кое турганын күйөрмандарына көрсөттү. Ырчы айым ар дайым Органик маркасындагы масканы бетине сүйкөрүн белгилеген. Бир гана атактуулардын бул масканы колдонуп жаткан видеосу эмес, бардык колдонуучулардын дагы ой-пикирлери керек, дейт Анжелика. Ырчынын айтымында, ал бетине маска койгондон кийин бети жумшарып, кадимкидей дем алып калат. Маалымат булагы: Барометр Чекит kg. Спортко коюлган акчалар.